Мурун мен судья болуп иштеп турганымда адамдар акча жоготсо алдап кетиштиби, өздөрү бердиби, айырмасын карачумун. Азыр кибермошенник сиздердин колуңуздар менен эле уурдайт. Биринчи ыкмасы коркутушат. Банктанбыз деп сиздин счетуңуздан акча чыгып кетти деп чалып айтышат. Ошондо сизге код жөнөттүк деп айтып сурайт. Кодду эч качан айтпаңыздар. Анткени ошол заматта акча мошенниктерге кетип калат. Банк негизи эч качан кодду сурабайт. Алдоо ушундайдан башталат. Экинчи ыкмасы фейк смстер. Посылка келди, басып төлөө деп жазылат. Же башка. Бассаң эле вирус телефонуңузду каптап кетет. Телефондун ичиндеги силердин паролдоруңор, сүрөттөр жана башка маалыматтар мошенниктерге кетет. Чогуу номерден келген смстерди эч качан ачпаңыздар. Эгер ссылкалар болсо баспаңыздар. Мындай учурда чалып текшериңиздер. Үчүнчү ыкмасы досуңуз же тууганыңыз голосовой жөнөтүп акча сурашы мүмкүн. Бирок досуңуздун же тууганыңыздын номери уурдалган болушу мүмкүн ушул учурда. Андайга ишенбеңиздер. Сөзсүз түрдө досуңузга же тууганыңызга чалып тактап коюңуздар. Ошондой андай эмеспи? Болбосо өзүңүздөр эле жабыр тартасыздар. Жыйынтыгында кибермошенник азыркы доордун тынч уурусу. Эшикти эмес, телефонуңарды ачып уурдайт. Мен Бакыт Сарыбаев, мурдагы судья. Эгер алданып калсаңыздар, унчукпагыла. Юристке кайрылгыла. Бул видеону сактап коюңуздар. Бир күн өзүңөргө же ата энеңерге керек болот.